Көп да. Насыр Шакиров Ош шаарынын четиндеги көмүр сатуучу жайлардын биринде иштейт. Айтымында көмүрдүн баасы октябрь-ноябрь айларына салыштырмалуу бир азга төмөндөгөн. Азыр көмүрдүн сапатына жараша 4 сомдон 6 сом 80 тыйынга чейин сатылып жатат. Ооба, башында өчүт көбөйүп алай да, ошодон неме болду да. Ар бир немелерде жазуу бар, 680 деп жазып. Клиенттер деле көрдү го, 680 эч ким өткөрбөй атса керек. Судан түшүрбөй сатып атасыздар. Жого көтөрүлбөй. Жогодон түшсө чөт. Чөт көп алганга чөт да сөз. Одан өдө көтөрүлбөйт да. Көмүр сатып алууга келген жарандар баанын бир аз арзандаганы байкалганын айтышат. Буга чейин шаар ичиндеги көмүр саткан жайларда тоннасы 7000 сомдон ашса, азыр 6500 сомго үйдүн короосуна чейин жеткирип берип жатышат деп кубанышты. Азыр 6 сом 50 тыйындан берип атышат. Мурда 7 сом эле. Эми мындан бuyakka кыш шилдеден кийин да арзандайт. Бул жерден бул жерде таразасы бар. Кирет да тараза тартырат. Андан сүйлөшөбүз. 6,5 миңден деді, өткенде bir портер түшүрдүм, 6,5 миңден алдым. Кичи алайды деп. Учурда көмүр базарында алармандар аз. Кара отунду көпчүлүгү биринчи суук түшкөндө эле камдап алышкан. Азыр чекене баада күнүмдүк керектөөгө сатып алгандар бар. Ишкерлер көмүрдүн баасынын төмөндөп көтөрүлүп турушу көмүр кенине байланыштуу болот дешет. Бизге байланыштуу эмес да, мунун баары байланыштуу карьердин өзүнө байланыштуу болот да. Ошол жерге баасына саткан, ошол жерден сатык баасына карайт да. Азыр кандай болуп атат десем, элдер баары уже камсыз болуп бүттү да. Ошон үчүн аз кетет да. Бүгүнкү күнгө карата маалымат боюнча мурдагы айларга салыштырмалуу көмүрдүн баасы 5-9% төмөндөп, Ош шаары жана облустун аймагында орточо эсеп менен сапатына карап 3000 сомдон 6500 сомго чейин сатылууда. Эң жогорку баа Ноокат районунда 1 тоннасы 7000 сомдон ашуун, ал эми эң төмөн баа Алай жана Чоң Алай районунда 4-4,5 сом болууда. Бүгүнкү күндө мына 6 сом 80 тыйындан коюлган 1 килограммына. Ошондон сатылбай, ашпай сатылып жатат. Бирок мурунку айларга салыштыра турган болсок, мына ноябрь, октябрга карасак, көмүрдүн баасы бир топ эле төмөндөдү десек болот. Буга деген ар жердеги социалдык баягы арзан көмүр, 3 сомдук көмүрдөр сатуу бул түрткү болду деп эсептейбиз. Бүт эле райондордо арзан көмүрлөр таратылган, бирок Алай району менен Чоң Алай районунда арзан. Ал жерде 1,5-2 сомдукта көмүрлөр бар. Ошондой эле мына көмүр кени жакын болгондугуна байланыштуу максималдык баасы дагы арзан. Айта кетсе, көмүрдүн кымбаттап кетишин токтотуу максатында өкмөттүн атайын токтому чыккан. Ага ылайык монополияга каршы жөнгө салуу мамлекеттик агенттиги көмүрдүн наркын мамлекеттик көзөмөлгө алуу менен ар бир аймакта сатылып жаткан кара отундун баасын бекитип берген. Учурда бул эреже сакталышы үчүн тиешелүү органдар маал-маалы менен көмүр саткан жайларга рейд жүргүзүп жатышат. Ишкерлер бекитилген баанын негизинде көмүр соодасын жүргүзүүдө. Мырзажигит Маматкелим уулу, Эдил Алиев, ЛТР, Ош.